Ассалам алейкум, жамаат! Бүгүн өзүбүздө Жалал Абадтан Нокендин Ленин жолунан бир мындай күчтүү, жоон, жолпу, зор ат чыгат. Бул өзүбүздүн Нокенге белгилүү болгон, өзүбүздүн Нокендин аты бул. Бул атты маалыматын берерден алдын мен тааныган жеримди айтып коеюн. Ону коммунизмдеги Эди палбандын Простой деген аты бул. Айгырга коюп, улакка чаап, көп сорун алган ат бул. Азыр ушу биздин Ленин жолуго, өзүбүздүн үкелерибизге келип калыптыр. Эми сатабыз деп сатка чыгарып атат. Азыр мына ат ээси жанында турат. Ат ээсинен толук маалыматын силерге жеткиребиз, кудай кааласа. Укам, бисмилля дегенде эле акчасын айт. Ака, жакын эле 220 000 сом, ака. 220 000 сом экен акчасы. Жашын, боюн, путу колун, жеп ичкенин толук маалыматын айта бер, укам. Жеп ичкени таза, ака, жакшы, буту колу таза. Бою ушу 50 плюс, ака. 1,50 плюс экен, э? 50тен жогорурак, эми 50ке тартып барат да, ака. Колгочу, колго кандай экен? Колго эми жоош, ака, ат. Жооштук, э? Жоош, өтө жоош. Жашы? Жашы кышта келди бизге, 7 асы деп келген, ака. Жазга 8 болот да. Жазга уже 8 асы болуптур. 8 Э. асы да жаз келди, ака. 8 асы болуптур. Кышы менен Кышы менен чаптык, ака. Результат кылдыбы, укам? Результат кылды, ака. Видеолор бар улакта, ака. Ошо. Кочкор төбөрөнү жакшы тааныса керек муну, ака. Ал Эди палбан чаап жүргөн экен, ошо көп. Азыр мунун улакта видеолору болсо, улакта видеолорун кошо кетебиз. Анан биздин мына Нокен өрөөнү, Эдини тааныгандар, мына атты тааныйт. Атты тааныгандар комментарий жаза кеткиле, кандай ат экенин. Бул Эдини жакшы тааныйм мен. Эдин коросун, жылкыларын, мына атын жакшы тааныйм да. Айгырда жүргөн жакшы жылкылары бар эле. Улакка дагы Эди палбан болуп, ушул ат менен болгон да. Азыр биздин Ленин жолдо мына үкелерибизге келип калган экен. Булар да кышы менен чапты, маза кылды. Чогуу эле улакка барып аттык. Өгүнү базарга барганда ушу менен бардыңбы? А, жана суу башына барганда? Өзү Ленин жолдон экөөбүз эле барган окшойбуз анда. Калгандары чоң улакка кеткен экен эле. Келеси жакшы балдар. Келесине мен күбөмүн, шерикмин. Келеге кирген качканы жакшы. Себеби Эди да. Айда, кел, укам. Жогору айда, жогору айда, жогору. Болду. Рахмат, баракелде, баракелде, баракелде. Айбек палбан аман болсун, Айбек палбан. Мына бүгүн Калама улактын бешинчи сорунун таштаган палбан. Нокен району Садырбаев айыл өкмөткө караштуу Молдочан айылынын палбаны, атактуу палбан Казыбек палбандын баласы Айбек палбан. Астындагы Ленин жол, жаңы турмуштан Беки досунун по кличке Простой деген аты менен Айбек палбан болот. Айбек, кел, кочкор ата жамаат.